27-июнь күнү кечки саат 6да Бишкек шаарынын борборубуздун башчысынын орун басарын кармадык. Так, эмне үчүн кармадык? Себеби ошол Бишкек шаарына келген инвестордон 50 000 доллар алып алган. Былтыркы жылы күз айында 50 000 доллар акчаны инвестордон алып алган. Ошонун ишин жүргүзүп берем деп жанагы алдап. Мына ошону кечээ ошол 50 000 доллардын 25 000 долларын кайтып берип аткан жеринен кечээ кармадык. Дагы бир жолу эскертип айтам, урматтуу мамлекеттик бийлик органдарында иштегендер, урматтуу ошол бүткүл биздин республикага келген инвесторлор менен иштегендер, инвесторлордон кимде ким бир сом акча алып, инвесторлордун ишин бүтүрүп берем деп пара алып чуркай турган болсо, мыйзам чегинде жоопко тартыласыңар. Эми ошол Бишкек шаарынын вице мэри эмне болду? Мына түрмөгө түштү. Бүгүн түрмөдө. Кечээ баарын сайрап айтып берип атат өзү. Эртең бүрсүгүн видеосу чыгат, өзүңөр көрөсүңөр. Айтып берип атат, ооба дейт. Мен 50 000 доллар алып койдум эле ишин бүтүрүп берем деп. Анан эми ишин бүтүрүп бере албай, кайра кайтарып берип атып, 25 000 долларын кайтарып берип атып, колго түштүм деп атат. Ал бул деген бир эле случай болуп атат. Мындай нерсе мамлекетибиздин баардык жеринде болуп кеткен. Мамлекетибиз толук бойдон коррупциянын чеңгелинде калып кеткен. Кайсыл жерге барба, садиктен баштап ошол Ак үйгө чейин баардык жерде пара бермейинче, взятка бермейинче иштер бүтпөй калган. Баардык жерде ошо чиновниктер бири бирине взятка берип, ошолорду алып, өзүнүн жеке гана үй бүлөсү үчүн жыргалчылыкты түзүп, ал эми калың катмар элди, мамлекетти эч ким карабай калган. Ошонун негизинде мамлекетибиз алсыз болуп, көптөгөн убакыттарды бекер текке кетирдик. Ачык айтайын, эгемендик алгандан бери 33 жылда ошол калың катмар элди карабастан, ар ким өзүнүн гана көмөчүнө күл тартып жүрүп, өзү байыса, тууган уругу байыса жана ошонун артында чуркап жүрүп, мамлекетибизди алсыз кылып, элибизди жакыр турмушка алып келип коюшту. Ошону оңдоонун негизинде акыркы мына 4-5 жылда көптөгөн жумуштар жүрүп атат. Өтө оор болуп атат, ачык айтыш керек. Мына ачык келип эле Чаткал районуна 7 миллиард акчаны бөлүп кое коюш оңой эмес. Бул айтканга, оозго айтканга оңой. Мына Чаткалга качан бир 10 миллион сом бөлүндү эле, качан бир 1 миллион сом бөлүндү эле? А бул жерде 7 миллиард сом акча бөлүнүп атат. Бул акчалар кайдан келип атат? Эмне үчүн бул акчалар мурда чыккан эмес? Эмне үчүн ушул иштер мурда аткарылган эмес? Себеби азыркы күндө мыйзам чегинде баардык жерде тартипти орното баштадык.